Мунун баары жапайычылык деп айтып келатам мен. Жапайычылыктан башка кандай баа берсе болот? Андан катуураак баа барбы? Жапайычылык деген сөз бул: мыйзамыңды да тааныбайм, конституцияңды тааныбайм, адамыңды да тааныбайм, бүгүн менмин, баардыгы менмин. Мына Садыр Жапаров айтпады беле жана бир жыйында: илгери мыйзам чыгаруу бутагы, аткаруу бутагы, сот бутагы болуп бөлүнчү эле, азыр андай жок, баарына мен жооп берем деп. Соту да өзү, тергөөчүсү да өзү, баардыгы өзү болуп албадыбы? Ошол максаттан эми ошол Оразайым Нарматованы дагы, берки жигитти дагы ошол Москвадан алып барып карматып келгендиги бул абийирсиздик, намыссыздык, алсыздык. Ушуну баарыңар билип турасыңар, көрүп турасыңар, сезип атасыңар өзүңөр. Жок, сиз айтып бериңиз, жок, сиз айтып бериңиз. Мына ушундай нерселерди, кыздар, ар бир нерсе адамдын башына түшөт. Жараткан адилетсиз бирөөгө бир кордук, зыяндык көрсөткөн болсоң, ошону өз башың менен тартмайынча бул дүйнөдөн кетпейсиң. Бекем турабыз биз, иншалла, бекем турабыз. Аллах насип кылса, бүт баардык ушул азаптардын баардыгын, ушул азап көрсөтүп аткандардын баардыгы өздөрү ушул азапты көрүшөт. Ушул анан эми өтө оор кылмышкерди кармап келгендей болуп жүрөт го. Жанагы кылмыш жасагандардын баардыгы кайсы мамлекеттерде жүргөндөрүн жакшы билишет. Барып анча мынча кызматташып да келишип атпайбы? Эмне үчүн аларды ала албайт? Мына ушундай чындык үчүн чыркыраган Оразайым Нарматовага окшогон кыздарыбызды, мыкты мыкты өсүп келаткан жигиттерибиздин баарын баса калып, ошол улуттун өз алдынча ой жүгүртүү кабилетин жоебуз, улуттун өсүп келаткан тамырына балта чабабыз деген арам ойлорун ишке ашырып атат. Эми мындай корккон кишиге чиркей деле аябай чоң бир коркунучтуу болуп көрүнөт да. Ошол сыяктуу булар уктаса да, турса да, түшүндө дагы, өңүндө дагы өздөрү сыяктуу сезет да, өздөрү ошондой болуп келген да. Кокуй ушундай болуп кетпесе экен деген чочулоолор бар. Анан ошол эгерде бүтүндөй бийликти ээлеп турган азаматтарга караганда, ошол бир чыканактай болгон кыз Москвадан туруп Кыргызстандын элин көтөрүп жүргөн болсо, анда эмне кылып отурушат булар кызматта? Анда ошол Кыргызстанга ушунчалык таасири көп экен ошол кыздын, ошол кыз эле башкарып атат экен деп койсок болот да. Ошол кыздын чакыруусу боюнча эле аянтка эл толуп эле, анан ушул экөөнү алдына салып алып кубалап жөнөгөн болсо, анда бийлигиң жерге кирсин. Өздөрүнө өздөрү күлкү болуп атпайбы, өздөрүнүн алсыздыгын көрсөтүп атпайбы? Мына ушундай.